Аракты чытадыңбы, ошону айтчы. Аракты чытадым. Ичкиң келбей Аракты калдыбы? ичпейм, ичким деле келбейт. Анан зачем, билбейм. Бирок мындай башында, бирок тиги устазыма жолукканга чейин бир жеңилдик келгенде мындай эңсеп кетип аттым да. Арак өзүнөн өзү калып калдыбы? И өзүм эле ичким келбей калды. Неге дегенде, анан кошумчалап коеюн, адамдын ак адамда эго, напси деп коебузбу деп, ой деп коебузбу деп, напряжение деп коебузбу, көп болгондо адамдын арак ичкиси келе берет. Арак ичкиси келе берет. Арак ичкенде баягы адам убактылуу жасалма түрдө учур жака келет, жасалма түрдө баягы көңүл көтөрүлөт, а бирок ал жасалма, бул жакшы иш эмес, адам алкаш болуп кетет. А могу медитация, мисалы, бул уникалдуу нерсе, уникалдуу нерсе. Муну мен 18 жылдын, бир 20 жылга чукул ойлонуп тургунум.